Barcağız nemeden ötüp kaldık buna. Gördün örüp yerlerde bundan da kılıp neme kılıp koydum. Cevap cevap koydum. Her birinin üstünde kılıp cevap koydum. Ana banka menen mınaalarda yaptım. Күтөсүз келген жаратылыш сыноосу бакчасында жашылча жемиш өстүргөн үй-бүлөлөрдү аргасыз кадамдарга түрткөн. Агороттогу помидорлорун минтип, кардан үйдөгү банка жана чыныалар менен коргоого туура келген. Ал эми айрымдары 3 күндөн бери чырпык түтөтүп, жашылча жемиштерин сактап калууга жан үрөп жатышат. Ансыз да коронавируска байланыштуу дыйкандар жазгы талаа иштерин толуккандуу аткара албай турганда, кардын жааганы бечелге жөтөл тийгендей эле болду. Aksı alabuka çatkal öröndör üçün abdan oor boldu. Antken al jerde köbünçö el kara örük menen alektenet. Kara örük azır mына 2 gündük üşük aluu prosesterinde bul üşük uçuradı. Ошондуктан быйыл тиешелүү түшүмдү берет деп эч ким кепилдик бере албайт. Тиешелүү түшүм болбойт. Ошондуктан бул жерде биз ушул эксперттер катары, ошондой эле Кыргыз Лент ассоциациясы катары өкмөттүн деңгээлинде бир канча жолу сунуштарды киргиздик. Айыл чарба тармагы сөзсүз эмне болуш керек, пландалыш керек. Мисалы үчүн азыр айтып атабыз, бардык жерге бак тигиш керек деп. Бул албетте бир жактуу көз караш. Бир эле бак тигип койсок, биз тамак аш коопсуздугун кантип каржылайбыз деген суроо турат. Эгерде биз пландалган ушул айыл чарба тармагына өтсөк, анда ар кандай климаттык өзгөрүүлөргө биз туруштук бере алабыз. Өзгөчө түштүктөгү жаз эрте келген аймактарда түшүм алынып калган маалда үшүк жүрүшү дыйкандарды 2 эсе чыгымга учуратмай болууда. Ош областында 40-41 миң гектар жерге күздүк жана жаздык эгин эгилген. Араван районунда эрте жаздан баштап түшүм алына баштайт. Ал жакта картошка, капуста, помидор эккендер апрель айынын аягы, май айынын башында түшүм алууга камданып жаткан кез эле. Ал эми чүйрөнүндө аба ырайынын бул кубулушу гүл ачууга үлгүргөн алма, өрүк, алча сыяктуу мөмөлүү дарактарга да кесепетин тийгизиши мүмкүн. Биз азыр Сокулук районунун Сокулук айылына караштуу эң ири алма бакчада турабыз. Бул Агропродукт Азия деп аталган бакча Кыргызстандагы азыр жападан жалгыз логистикалык борбор болуп эсептелет. Мында 60 гектар жерде Италиядан келген алманын 5 сорту эгилген. Кечеки жааган кардан кийин бул жерде канчалык деңгээлде зыянга учурады, ал 2 күндөн кийин гана билинет деп турат. Эгерде кокусунан үшүк алып кеткен болсо, бул ишкана ири зыянга учурашы ыктымалдыгы айтылууда. Эми бул алмалардын түшүмүн сактап калуу үчүн дары чачып, кышкы уктоо маалын узартууга туура келет. Демек түшүм кеч алынышы күтүлүүдө. Жүгөрү себүүгө үлгүргөндөр да учурда башын мыкчып турган кез. Кант кызылчасын жана беде эгүүгө ири каражат сарптагандар да зыянга учурашы ыктымал. Бул боюнча курамында өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы, райондук акимчилик жана айыл чарба өнүктүрүү бөлүмүнүн өкүлдөрүнөн турган комиссия кырдаалдын даражасын жана келтирилген зыяндын көлөмүн эске алуу менен аныктап, тиешелүү компенсация бөлүп берүү жагын караштырат. Эрте бышкан алмалар, ошол эле өрүктөр гүлдөп, алчалар гүлдөп калган, бул ушуларга кичине зыяны тийди. Бул боюнча мен ойлойм, канчалык бир пайызы зыянга дуушар болот. Тийиштүү адистер өзүнүн корутундусун берет. Ошол корутундунун негизинде ошондой жабыркаган дыйкандарга албетте кандайдыр бир деңгээлде жардам көрсөтүү же жеңилдиктерди көрсөтүү бул маселеси каралат. Ошол жердеги жабыркагандын эмесине жараша болот. Ошол канчалык жабыркады, канчалык ошондой зыян келтирилди. Айрым камбылдар алдын ала интернеттен аба ырайын карап билип алышып, жазгы айдап себүү иштерин токтото турушкан. Бир аптадан кийин күн жылыганда жер кыртышы минералдык заттарга байып, кант кызылчасын эгүүгө ыңгайлуу шарт түзүлөт. Ал эми кышкы үрөнгө тескерисинче пайда алып келери айтылууда. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал.